Булар да эгиз. Булар эми эгиз, булар эми эгиз. Сизди Жалаң эгиздербиз. Сизди Кудайдын өзү ушул жака жөнөттү окшойт бизге. Үч эгиз балаңыз барбы? Жок, меники эки эгиз, эки жол. Мынаныкы эки эгиз, айтып берейин. Мына кыз үч жолу эгиз тууду. Төрөдү, төрөдү. Үчүнчүсүндө үчөөнү төрөдү. Үч жолу төрөп, жетөө болуп калды. Маткөрөй берип койду, ошо боюнча. Үчемсизби? Үчөм. Так, Замирбек Башевич, мынакей карындашыбыздын телефондорун жазыңыз. Отур, отур. Эме, сен атасыңбы? Отур. Жакшы. Так, үчөөн көрбөй атам го. А, үчөөбү? Отуруңуздар. Отур бери, отуруңуздар. Вообще жети балабы? Кандай, ден соолук жакшы, иштер жакшы, өзүңө тынч. Шаарда турасыз, э? Кайсы жерде турасыз? Төлөкөндө. Төлөкөн кайсы жеринде? А, жана бир өткөндө жолукканбыз, э? Сиз менен жолуктук беле, келин? Булар аттары ким? Асан, Үсөн, Батмабы? Үчөө тең окшош экен. Асан ким? Асан, сен карараак экенсиң, э? Үсөн агыраак экен. Батма красивая девочка. Губы у нее красивые, глаза красивые. Бул экөөнү башкарат ортосунда. Улуусу ким? Улусу булар. Сен кызым улуусу. Мына эко. А, силер да эгизсиңер. А булар эко эгиз. Силер да эгизсиңер. Ой, молодцы. Туп эгиз турат экенсиң. Жалаң эгиз. А, жабашка жок экен. Ошондо үч туруп, жети бала болуптур да. Азаматсыз. Сизде эмеде барбы? Ата урукта барбы ушундай эгиздер? Менде дагы бар, бул аялымдын дагы чоң атасы эгиз болгон, чоң А, Чоң ошондой. атам эгиз болгон, Асан, Үсөн. Үсөн эгиз. Неберелерден мен да төрөдүм ошо үйдө. Биринчиси эгиз. Чоңдор. Экөөңөр эгизсиңер. Айзат, Бекзат. А, ким сени? Бекзат. Я. Бекзат. Бекзат, Айзат. Айжан. Айзат. Айзат. Силерчи, кызым? Айжан. Айжан. Айжан, Байжан. Ой, азаматтар. Кандай эми, эгизде балдарды үчемдерди багыш кыйын болсо керек, э? Мен башында биринчи эгиз болгон үчүн кыйла үйрөнүп калган. Булар эми чоңоюп жардамдашты, э? Ооба. Булар чоңоюп жардамдашты, азамат экенсиздер, азамат. Өзү негизи бир баланы багыш деле өтө кыйын болсо керек. Мен үчүн кыйын. Кыйынчылык өттү башынан. Азаматсыздар, азаматсыздар. Биринчи үчем кайсы жерде, эмеде жолуктук, э? Биринчи Ак Тилекте жолуктук, э? Жолдун ачылышында. А, жолдун ачылышында бир карындашыбыз эме, үчем төрөптүр. Андан дагы бир милиционер келди да, алар да үчөм экен. Сиздердики вообще эме экен да, эгиз, эгиз, үчөм экен, азаматсыздар. Мен ошол эменин, мэриянын возможностун карап, анан ушу үчөм төрөгөн кыздарыбызга, карындаштарыбызга бир аз болсо да белек болсун, жардам болсун деп, кичине сизге дагы, келинге дагы мындай стимул болсун деп, мынакей бизди мамлекет кам көрөт экен, мэрия кам көрөт экен деп, ушу бир элдин арасында жылуураак сөз болсун. Анан мына кыздарыбыз дагы мактанып жүрөт да, мынакей үчөм төрөп, мэрия үч бөлмөлүү квартира белекке берген деп, жакшы сөздөр калсын, бир стимул болсун деп ушундай бир инициатива көтөрдүк да. Анан мэрияда деле ашып аткан дүйнө жок, если честно говорячи. Эптеп эметип атабыз, кудай кааласа, эми мындай бутубузга туруп, аяк бияктарыбызды, этек жыйып, акчаларыбызды топтоп, бир аз мындай разброс болуп калган экен, баарын чогултуп, акчаларды чогултуп, бир направление коюп, ишканаларыбызды дагы бир направление коюп иштетип, кудай кааласа, жакшы эмишибиз. Нарстенер Жеңишев Асан Ниязбековичти, Жеңишев Үсөн Ниязбековичти, Жеңишева Батман Ниязбековнаны төрөп, тарбиялап жаткан энеси Сулайманкулова Эльмира Кудайбердиевнага Ош шаар мэринин атынан үч бөлмөлүү батир ыйгарылат. Ыраазы болсун. Бир, эки, үч, бир, эки, үч, бир, эки, үч. Болуптур, тулукпасын келин. Рахмат, алла ыраазы болсун. Так, эртеге. Рахмат. Ушунча элдин арасында бизди дагы тандап алганыңызга өтө кубанычтабыз. Рахмат, жанагы. Тандаган жокмун, өзүңүз заслужили. Калып элек айтты да. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичке, ошондой эле генерал Камчыбек Кыдыршаевичке, урматтуу Жеңишбек Шерматович, сизге чоң рахмат. Бизге ушундай үй белек кылып атасыз, чоң рахмат, алла ыраазы болсун. Белектериңизди алып кубанып турабыз азыр. Үй бүлөмдүн, өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат чоң. Рахмат чоң. Ооба. Алла ыраазы болсун. Болсун, жакшылыктарга буйрсун. Ошо үйлөрдөн, үйдө мына кыздарды үйлөп, ой, кыздар, балдарды үйлөп, кыздарды чыгарып, тойго чакыргыла, тойго келебиз, кудай кааласа. Азамат. Кел oğlum. Азамат. Кел, азамат. Ой, Менин улуу балдарым сизге окшоп Кыргызстандын алдыңкы катарынан чоңоюшун каалайм. Рахмат. Чоң рахмат. Баардык кыздар. Рахмат жана. Жакшы болуңуздар.